Тарыхы жок, так болбойт, тамыры жок, бак болбойт демекчи. Агыркы 3 жылдын ичинде өлкөбүздүн тагдырындагы тарых баракчалары бир топ өзгөрүштөргө туш болду. Ал тарыхтын келечеге кандай таасир берерин бир гана ошол тарых баракчалары тактабаса, алдын ала айтуу кыйын. Өткөн жуманын маанилүү окуялардын бири Жогорку Кеңештин депутаты Ахматбек Келдибековдун тарых музейинин бүгүнкү абалы жөнүндө жасаган иш сапары болду. Адегенде алдыбыздан тосуп чыккан музей кызматкерлеринин жароокер мамилеси, биринчи кабатта кыргыз жыттанган көргөзмөлөр болду. Музейдин экинчи кабатына эл өкүлү менен бирдикте көтөрүлгөнүбүздө бизди өкүндүргөн бир топ көрүнүштөргө күйөө болдук. Кыргыз унутуп атат да, бул эле жакын жерге көтөрүп да көтүшкөн экен. Бизди калып көтөрүп кетти. Себеби бир кыска жерге жер такырайып кетсе, булганып кетсе, муну чечип, жүктөп, артып анан кайра тигип отуруш кыйын да. Ушундай кичине нерселер унутулуп баратат. Улуу кичине үй болсо керек да. Тамыры кенен жайылган тарыхыбыздын караны көрүнбөй эле, Улуу Октябрь революциясынын каармандарынын айкелдерин көрө алдык. Туура, бул да тарых, аны да келечек урпактарыбыз таанып билүүсү зарыл. Өкүнүчтүүсү, борбордун так ортосундагы өлкөбүздүн жүзү болгон тарых музейибизде кылым карытып келген мамлекетибиздин бай тарыхы орун алса болмок деген ойго келдик. Үчүнчү кабатта деле көз жоосун алган кубанаарлык көрүнүштөр байкалган жок. Анткени бир кабаттын бурчунан орун алган тарыхыбызда кароосуз калгандыгын байкадык. Ахмат Келдибеков менен катар жүрүп, бул көрүнүштөргө өзү да күйөө болгон маданият министри Ибрагим Жунусов каражат маселеси чечилбей келгендигин, парламент бюджет маселесине киргизип чечип берсе, тарых музейин жаңылоо планда келе жаткан иш экенин айтты. Канки эме деген эчиңиз гана төрт буту бар. Шоронун гана комплекттен турат. Ана кыргыз көзү тайтыбак тартылып, кийин ошо ак деген сөздөн конденсе конки деген сөз келип чыккандай. А мына иште мына. Музейдин бүгүнкү абалы менен таанышкандан соң эл өкүлү бүгүнкү иш сапарынын бирден бир себеби музейдин кызматкери ардагер Таштанов Алымкул Арымбаевичтин кабылдамасына келип, жарым кылымга жакын өз колу менен топтоп келген тарыхый табылгалар болгон. Келечектеги муундарга сабак катары серүүн кездешчү тарыхый буюмдарды чогултуп, мектеп окуучуларына, студенттерге сабак катары көрсөтүүнү көздөгөн ардагер чогулткан буюмдарын бүгүнкү абалы менен тааныштырды. Жалпы законго дагы, тарыхка дагы таандык. Себеби музейдин үч кала таламы бар. Биринчи тарыхый имаратта болуш керек, экинчи сакталуу жагынан коопсуз жерде болуш керек, үчүнчү элдер кенен нары басып, бери басып, издебей таап көрүп жүргөн, күнүнө эки маал кирсе дагы болот. Ушундай жерде болуш керек. Бул дүйнө практикада музейлердин баары ушундай жайгашкан тарыхый имаратта эң көрүнүктүү борбордо. Дүйнө жүзүндө биринчи чыккан 3 сааттын бири бизде сакталарын, дүйнөдөгү эң чоң фотоаппараттын жана бир кылым мурда пайда болгон буюмдардын кор болуп жатканын эл өкүлүнө баяндап берди. Сейрек кездешчү мындай табылгалардын Достук үйү имаратынын жер төлөсүндө ным тартып жатканына өкүнгөн депутат Ахматбек Келдибеков тез арада каражат жана буюмдарды коюучу бөлмө чечип берерин ырастады. Мага депутат катары, комитеттин төрагасы катары урматтуу агабыз келип кайрылып, мен ушуну көзүм менен көрүп атам. Ушул урматтуу агабыз кыргыздын патриоту өмүр бою 6 жашынан бери топтогону, бүгүнкү ушул кээ бир киши кандай түшүндү билбейм, бул бесценный клад жатат да. Ушул кладды сактап кала албасак, кыргыздын баасыз ушуну сактап калыш керек да. Анан исторический музейди көрүп чыкканым, бизде идеология, кыргыздын идеологиясы болмой сайын, кыргыздын түпкү байлык идеологиясы болмой сайын эч качан мамлекет мындай оңолуп кетиши кыйыныраак да. Анан история деп ушул агабыз топтоп, ошол кыргыздын дагы бир музейи, дагы бир байлыгы болуп, баасы жок байлыктарды топтогон. Бүгүн ошону биз элге көрсөтө албай алып келип, подвалга алып келип тыгып койгону, бул дагы биздин бүгүнкү күндөгү идеологияга, искусствого жана башка кылган мамилебиздин айгинелеп турат. Ушуну эми чечкенге аракет кылыш керек. Мен ойлойм, муну депутаттар деле билген эмес, руководство деле билбесе керек. Ушул окшогон нерсени көбүрөөк көрсөтүп, баягы чоңдор келгенде ушундай нерсени көрсөтүш керек да. Анан даяр нерсени көрсөтүп эле лента кестирип эле музыка ойнотконун кереги жок. Ал бүткөн нерсе бүткөн, ал жакшы. Бүтпөгөн ушул окшогон проблемаларды көрсө, мен ойлойм, көп нерсени оңдосок болот. Үмүт Мукамбетова, Тимур Тентиев, Атайын кабарлар KG сайтына.